алган. Ага карата соттун чечими чыгып, дубал курулуштарын бузуу боюнча эскертүү иши жүргүзүлдү. Белгилүү болгондой, буга чейин Баткен шаардык мэриясы жана Сыдыков көчөсүнүн номер 2 жер участогунун жашоочусу Умар Тешебаевка карата соттук териштирүү иши жүргөн. Анда аталган шаар тургуну дубал курулуштары менен мыйзамсыз мамлекеттин жерин ээлеп алгандыгы тууралуу аныкталып, сот тарабынан жоопкер өз эсебинен курулушту бузуп, жерди мамлекетке кайтаруу жөнүндө чечим чыгарылган. Бирок шаар тургуну Умар Тешебаев сот чечимин аткарбагандыгына байланыштуу Баткен райондук сот аткаруучулар тарабынан 13 апрель күнү аталган жашоочуга карата эскертүү иши жүргүзүлдү. Сот чечимин аткарууга сот аткаруучулар шаардык мэриянын өкүлү, ошондой эле тиешелүү мамлекеттик органдын кызматкерлери катышып, жоопкер тарап үйүндө болбогондугуна байланыштуу ага карата акт түзүлдү. Эске салсак, буга чейин өлкө башчысынын номер 109 жарлыгынын негизинде жерлерди өзүн билемдик менен мыйзамсыз ээлеп алуу фактыларын алдын алуу жана болтурбоо боюнча чаралар жөнүндө жарлыгынын алкагында Баткен шаардык мэриясы тарабынан мыйзамсыз жерлерди мамлекетке кайтаруу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. 10 күнүн ичинде өзүм бузамын деп 10 күн өттү. 10 күндөн кийин 7 жумушчу күн өткөндөн кийин биз кайра экинчи жолу белгиледик аткаруу ишини. Экинчи жолу келген учурубузда дагы үйдө жок болуп чыкты. Үйдө баласы келип, атамда апамда жок деп чыкты. Азыркы учурда бул жаран аталган соттун чечимини өз билемдик менен аткарбай жатат. Бул туурасында акттар түзүлдү, бардыгы тергөө кызматкерлерине өткөрүп берилет. Ал жагында сот чечим чыгарат аткарбагандыгы жөнүндө. Ошол Баткен шаарынын аймагында жерлерди өзүн билемдик менен ээлеп алган коомдук жерлердеги курулуштарды башкы тапкы калыбына келтирүү боюнча иш-чаралар жүрүп атат. Ошол иш-чаралардын алкагында бүгүн ушул Баткен шаарынын тургуну Тешебаев Умарбекке тиешелүү жерди өзүнүн калыбына келтирүү боюнча эскертүү берилди. Буга чейин өзүңүздөргө маалым болгондой, Баткен шаардык мэриясы менен ошол жеке жарандын ортосунда соттук териштирүүлөр жүргөн. Соттук териштирүүнүн жыйынтыгы боюнча ошол Тешебаев Умарбектин ээлеп алган жерине мамлекетке кайтарып берүү боюнча чечим кабыл алынган экен.